Сүйүнчү, урматтуу боордоштор. Бейиш Нуру Исламий Илимий YouTube каналы 3 жылдан бери кызмат көрсөтүп келет. Каналда баарыбызга белгилүү болгондой эле исламий илимий логикалык роликтерге көбүрөөк басым коюлат. Ошол эле кезде Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын өмүр жолу, аалымдардын жашоосу, психологиялык жана адамды шыктандыруучу роликтерге да орун берилген. Эми дагы бир сүйүнүчтүү кабарды сиздер менен бөлүшүүнү туура көрдүк. Мындан ары Бейиш Нуру YouTube каналы орус тилдүү элдер үчүн дагы орус тилинде исламий илимий роликтерди чыгара турган болду. Орус тилинде исламий илимий роликтерди бере турган Знамение аттуу канал ачты. Учурда каналыбыз катталуучуларды өзүнө жакшы чогулта элек болгондугу үчүн Знамение деп жазсаңыз дароо чыкпашы мүмкүн. Ал үчүн сиз YouTube'dun издей турган жериндеги тип деген командадан канал деген бөлүмдү тандашыңыз керек. Бейиш Нуру мындан ары да сиздер үчүн дагы көп кызмат кылууга бел байлап ниет кылып келүүдө. Буюрса, алдыда дагы көп жаңылыктарыбыз бар. Бизге дайыма дуа кылыңыздар жана бизден алыстабаңыздар.